2020 жылдын бюджетинин чыгаша бөлүгүн өзгөртүү маселеси жогорку кеңеште каралды. Өзгөчө кырдаал шартында карантин жарыяланып, көптөгөн ишканалар ишин токтоткон. Натыйжада экономиканын 80% чейин токтоп калышына себеп болду. Бул кырдаалдан улам мамлекеттик бюджеттин кирече бөлүгү 30 миллиард сомго азаяр болжолдонгон. Ушундан улам өкмөт анын чыгаша бөлүгүн кыскартып, оптималдаштырууну сунуштаган. Теманы кабарчыбыз Бактыгүл Султанбек кызы улантат. Жогорку кеңеш республиканын 2020 жылга бюджетти жана 2021-2022 жылдарга карата божомолдору тууралуу маселени карады. Коронавирус пандемиясына байланыштуу орун алган кырдаал дүйнөлүк экономикага кыйла залакасын тийгизди. Ар кандай баалоолор боюнча үстүздөгү жылы дүйнөлүк экономикалык өсүү 3%дан 10%га чейин кыскарат. Ал эми соода жүгүртүү 10%дан 32%га чейин кыскарары болжолдонууда. Республиканын аймагында коронавирус инфекция жийлишине жол бербей боюнча иш-чаралар болуп, биз дагы республикалык бюджеттин чыгаша бөлүгү бир кыйла көбөйүп атат. Эми жогоруда аталган факторлорду эске алуу менен бюджеттик кодекстин 15-чи беренесине ылайык биз ушу мыйзам долбоорун даярдадык. Коронавирус пандемиясына байланыштуу дүйнөдө орун алган абал албетте өлкө экономикасына дагы өз залакасын тийгизди. Инфекция жайылган аймактарга өзгөчө абал жарыяланып, көптөгөн ишканалар ишин токтоткон. Натыйжада экономиканын 80% токтоп калышына себеп болду. Ага ылайык ыкчам чаралар көрүлүп, ишкерлерге жеңилдиктерди берүү максатында салыктык төлөмдөрдүн мөөнөтү жылдырылып, текшерүүлөргө чектөө киргизилген. Бул кырдаалдан улам мамлекеттик бюджеттин киреше бөлүгү 30 миллиард сомго заяры болжолдонууда. Өлкөбүздө орун алган социалдык экономиканын кырдаалга байланыштуу республикалык бюджеттин жалпы кирешелери 132,9 миллиард сом деп аныкталды. 2020 жылга карата республикалык бюджеттин жалпы чыгашалары 161,3 миллиард сом өлчөмүндө болжолдолгон. Бул ИДП'нин 27,7% түзөт. Бекитилген параметрлерге салыштырмалуу жалпы чыгашалар 10,3 миллиард сом. Бюджеттин тартыштыгы ошонун баарынын жыйынтыгында 28,4 миллиард сом өлчөмүндө болоору болжолдонууда. Мындай абал чет элдик донорлордон каржы булактарын тартуу муктаждыгын жаратууда. Ага ылайык пандемия учурунда өлкө экономикасын колдоо максатында инвестиция тартуу боюнча аракеттер көрүлүп жатат. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен эл аралык уюмдар каражат бөлүүдө. Анын ичинде эл аралык валюта фондунан 2 транш менен акча которулууда. Бюджетти колдоо боюнча кредит, гранттар жана кредиттер түрүндө 33,1 миллиард сом табылат. Азыркы күндө бул 410 миллион АКШ долларын тегерегинде болуп атат. Эл аралык валюта фондунан 240 миллион сомдун тегерегинде. Андан тышкары Азия өнүктүрүү банкынан 50 миллион АКШ доллары, бул 4 миллиард сомдун тегерегинде. Орун алган кырдаалга байланыштуу бир катар тармактарды каржылоо кыскартылууда. Ошол эле учурда башка тармактар боюнча бюджеттик каражаттар кыскартылган жок. Алар сот укуктук реформа, чек араларды бекемдөө жана медицина кызматкерлери менен мугалимдердин айлык маянылары жаатындагы финансылар. Өлкөдөгү өзгөчө абал киргизилгенине карабастан республикалык бюджетте мурда каралган жалпы мамлекеттик маанидеги чыгашалар сакталды. Жыйын жүрүшүндө депутаттар өлкөдө орун алган кырдаалда медицина тармагын каржылоо маселеси кандай болуп жаткандыгына кызыгышты. Анын ичинде кошумча төлөмдөр, өзгөчө медицина кызматкерлеринин маянасы өз убагында берилип жатабы деген маселе көтөрүлдү. Вице-премьер-министр Аида Исмаилова баса белгилегендей, дарыгерлерге кошумча каражаттар оорунун очогунда иштегендерге берилип жатат. Буга чейин 6036 мед кызматкер деп эсептелсе, азыркы тапта 6090 ашууда. Жалпы жараандардан физикалык, юридикалык жактардан түшкөн каражаттарга 38,5 миллион сом март айынын кошумча төлөмдөрүнө кошулуп берилген. Именно ошол очактарда иштеген медициналык кызматкерлерге бул өзүнчө уже кошумча берилген аккумуляционный фонд. Бул аккумуляционный фондтон 38,5 миллион сом ошо комиссиянын чечими менен март айдын ошол кошумча төлөмдөрүнө бөлүп берилген.
Мугалимдердин айлык майанасынын өз уагында төлөнүшү дагы маанилүү маселе, вице-премьер-министр Эркин Асрандиев белгилегендей. Врачтардын ошондой эле мугалимдердин майаналары кечиктирилбейт. Бюджеттик кыскартууга карабай бардык социалдык кепилдиктерди аткаруу зарылчылыгына депутаттар токтолуп, өкмөттү мугалимдер менен дарыгерлердин айлык майанасын өз уагында төлөөгө чакырды. Вы даете выпадение почти 31 миллиардов. Это не повлияет на выплату зарплаты учителям, врачам? Все обязательства по защищенным статьям, заработные платы, пенсии, пособия, все мы исполним вовремя, в срок. Ошондой эле өлкөдө түзүлгөн оор абалда аярлуу катмар дагы унутта калган жок, өз уагында гуманитардык жардамдар берилүүдө. Депутаттар өкмөттүн антикризистик программасына пенсионерлерди, жалгыз бой энелерди, көп балалуу үй бүлөлөрдү, кароосуз калган балдарды жана калктын аярлуу катмарын алгылыктуу колдоо чараларын киргизүүнү сунуштады. Мындай кыйынчылык болгондо биринчи ирет азык-түлүк коопсуздугу биринчи орунга чыгат экенде, ошондуктан биз азык-түлүк продукты менен жардам бергенге аракет кылдык. Акчалай түрдө бергенде ажерде максатсыз пайдаланып кетүү ушундай коркунуч болмокта. Ошондуктан биз биринчи ирет ошо элди азык-түлүк жагынан толугу менен камсыз кылганга болушунча аракеттерди кылдык. Жыйында депутаттар табыгый кырсыктардан улам жабыр тарткандар тууралуу маселени дагы көтөрүштү. Эл өкүлдөрү мыйзамга ылайык камсыздандырылбаган үйлөргө кандай колдоо болоруна кызыгышты. Мына камсыздандырылбаган турак жайлардан башка жөнөкөй үйлөргө жарандарга кандай мына мамлекет тарабынан жардам болот? 2016 жылдын декабрына чейин мурда сууда берилчү 200 миң кайтарымдуу, анан 50 миң кайтарымсыз. Анан бул камсыздандыруу киргенден кийин ошондой болгон төлөмдөрдүн баары токтотулган. Бүгүнкү күндө ошондой баягы суудаларын албагандар баары тең ошондой кооптуу участкада жашап жаткандардын баары 5000ге жакын үй бүлө ошондой кооптуу участкалар жашап келет. Ошонун жартысы өз убагында суудаларды алган, жер тилкелерин алган, бирок бүгүнкү күнгө чейин көчпөй жашап келет да. Ал калгандары болсо бүгүнкү күндө баягы сертификаттарын, акча каражаттарын ала элек да. Вице-премьер-министр Эркин Асрандиев өкмөттүн биринчи жана экинчи каатчылыкка каршы программасында ишкерлерди колдоо, экономикалык ишмердүүлүктү кайра калыбына келтирүү чаралары белгиленгендигин кошумчалады. Ошондой эле антикризистик фонд түзүү мерчемделип жаткандыгына токтолуп, андагы эсеп менен ишкерлерге жеңилдетилген насыяларды берүү максатталганын билдирди. Экономика тармактарын таразалап салганда ба ким эң эле муктаж, ким эң көп зыян тартты, анан ким мындай тез арада биздин жумуш менен камсыз кылып экономиканы астыга жылдырат деген ушундай критерийлердин негизинде караган болчуса. Пандемияга байланыштуу дүйнөдө көп мамлекеттер үстүбүздөгү жылга кабыл алынган бюджетин кайра карашууда. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жуманбеков белгилеп, бүгүнкү күнгө чейин коронавирустун жайылуусуна каршы болгон аракеттер көрүлгөндүгүн кошумчалады. Азыркы тапта эң башкы милдет бюджетти сарамжалдуу пайдалануу. Азыр болгон каражатты, кредиттердин бардыгын алып башка жакка чачып берсек, эртең ушундай ситуация эртең болуп калса кандай кылабыз анда? Каражатты кайдан табабыз? Мына ошол үчүн азыркы бюджет каралып атканда мындай бир жерге запас калтырып коюңуздар. Бул ылдаттан өтө элек мисалы. Пикке чыга элек, биз дүйнө пикке чыга элек. Депутаттар белгилегендей, дүйнөлүк вирусологдордун алдын ала божомолу боюнча инфекциянын экинчи толкуну болушу мүмкүн. Ошондой эле жайында жана күзүндө оору басаңдабай калышы ыктымал. Эл өкүлдөрү өкмөт буга карата азыртадан алдын алуу чараларын күчөтүш керек экендигин билдиришти. Гранттык акчаларга биринчиден жугуштуу оорулардын бөлүмдөрүн оңдойбуз, аларды жабдуулар менен жабдыйбыз, андан тышкары лабораториялар даярдайбыз, ошолордун расходный материалдарын, андан кийин жанагы жекече коргоочу кийимдерди алабыз, мындан тышкары ошол жердеги обсервацияларды жана башкалардын баарысын атайын иш чаралар иштеп чыккан, ошолорго жанагы бөлүнгөн акчаларды 3-4 булактан баарын ошого күзгүгө даярдык көрөбүз. Жогорку кеңеш жыйын соңунда өкмөт тарабынан демилгеленген өлкөнүн 2020 жылга республикалык бюджети жана 2021-2022 жылдарга божомолу жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу долбоорун бир добуштан жактырды. Тактап айтканда жыйынга катышкан 107 депутат макул деген добуш берди. Бактыгүл Султанбек кызы, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.